Саламатсыңарбы, балдар? Китеп дептериңерди даярдап, жоопкерчиликтүү мамиле менен сабакка активдүү катышууга чакырам. Балдар, даярсыңарбы? Сабагыбызды баштайбыз. Сүрөттөрдү карагыла. Эмне жөнүндө сүйлөшөбүз деп ойлойсуңар? Бул сүрөттөрдү бир сөз менен атагыла. Оба балдар, үй-бүлө. Үй-бүлө жөнүндө сүйлөшөбүз. Үй-бүлөң кандай? Биздин үй-бүлө чоң үй-бүлө. Чакан үй-бүлө. Менин үй-бүлөм ынтымактуу. Бактылуу. Үлгүлүү. Эмгекчил. Бүгүнкү сабактын максаттары менен таанышып алабыз. Кыргыздардагы 7 ата, 7 муун жөнүндө маалымат алып, үй-бүлө дарагын түзөбүз. Үй-бүлө темасындагы жаңы лексиканы өздөштүрүп, жөнөкөй татаал сөздөрдү айырмалап, кебибизди колдонобуз. Үй-бүлөлүк дарактын маанилүүлүгүн баалайбыз. Үй-бүлө темасындагы лексиканы кайталайбыз. Ата, апа, бала, кыз, небере, бактылуу, ынтымактуу, чоң ата, чоң эне, ата эне, бала чака, бакталайлуу, кам көрөт, жакшы көрөт. Балдар, билесиңерби, кыргызда 7 атасын билүү милдет. 7 ата. Ата, чоң ата, баба, буба, куба, жото, жете. Биринчи тапшырма. Өзүңөрдүн 7 атаңарды жазгыла. Жети атаңарды жаздыңар. Азаматсыңар. Жети муундун аталышы менен таанышабыз. Бала. Небере. Чөбүрө. Кыбыра. Тыбыра. Чүрпө. Урпак. Үй-бүлөлүк дарак. Менин үй-бүлөм. Чоң атам. Чоң энем. Атам. Энем. Эжем. Агам. Иним. Карындашым. Балдар, эсиңерде сактап калгыла. Мен. Атам. Атамдын туугандары. Чоң ата. Чоң эне. Байке. Эже. Апам. Апамдын туугандары. Таята. Таяне. Таяке. Таяже. Экинчи тапшырма. Сөздөрдү дал келтиргиле. Атаңдын,
апаңдын туугандары ким болот? Азаматсыңар балдар, тапшырманы туура аткардыңар деп ойлойм. Анда эмесе текшеребиз. Чоң ата атаңдын атасы. Чоң эне атаңдын апасы. Байке атаңдын ага иниси. Эже атаңдын эже карындашы. Таята апаңдын атасы. Таяне апаңдын апасы. Таяке апаңдын ага иниси. Таеже апаңдын эже сиңдиси. Үчүнчү тапшырма. Өзүңөрдүн үй бүлөлүк дарагыңарды түзгүлө. Үй бүлөңөрдү үй бүлө дарагы боюнча тааныштыргыла. Кеп үлгүлөрүн колдонгула. Сабакты жыйынтыктайбыз. Эмнеге үйрөндүңөр? Эмнени билдиңер? Эмне жакты? Эмне үчүн? Сен үчүн эмнелер кызыктуу болду? Тема боюнча өзүңөрдү баалагыла. Кеп үлгүлөрүн колдонгула. Анда эмесе, кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта болгула.